Жакында жүрөгүнө оор операция жасалган бейтап Кумар Касымовдун абалы бүгүн канагаттандырарлык. Акырындан тамак ичип, сүйлөгөнгө алы келип калды. Өзүмдү мурда карагандай жакшы сезотомуз. Баягы башында болуп жаткан оорулар, слабость, эмен баары жок. Где-то 50 метров уставал уже, не мог ходить. Сейчас аппетит хороший. Жүрөгүндө төрөлгөндөн бери тешикче бар экенин Кумар Касымов жаңы жылга чейин билген эмес. Жылдын башында алы кетип, тамак жей албай, басканга дагы алы келбей баштаганда ооруканага көрүнүп, Марфан синдромы диагнозу коюлган. Бул сейрек кездешкен жүрөк оорусуна операция Бишкекте Кыргыз-Түрк достук ооруканасында жасалды. Биздин пациентибиз азыркы учурда абалы жакшы. Биз бардык жанакындай коюлган катетер, трубкалардын баарын алып, манжеттерди чыгарып, үйө жакшы болуп калды, Кудай буйурса. Азыр жанакындай биз берген гимнастикаларды аткарып, дем алуу жанакындай упражнениелерин жасап, өзү машыгып атат. Кудай буйурса, ушундай жакшы болуп турса, ушу жуманын акырында биз уже үйүнө чыгарганга даярдайбыз. Операцияны Түркиядан келген Мете Кыдыр оглу деген хирург жасаган. Азыр ал дагы башка жүрөк оорулары менен жабыркаган бейтаптарга оор операцияларды жасап жаткан кези. Ал эми бейтап Кумар Касымовдун апасы Кенжегүл Мукамбетова дарыгерлердин баласынын өмүрүн сактап калууга көзү жеткенин билдирип, азыр кубанып турган чагы. Абияка киргенде, не знаю, хирург менен сүйлөштүм, они мне все объяснили. Кагазыма подпись койдум, потому что жүрөгүм сезди, да, что все хорошо будет, надо было спасать баламды. Если бы не сделали бы операцию, он просто умер бы. Аталган ооруканада мындай оор операциянын 13 жүргүзүлдү. Бүгүн ал бейтаптардын абалы менен саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бешиналиев таанышты. Монголияга кичинекей балдар жөнөткөмдө, ушу жүрөгүн операциячы. Анан Монголиядан көчөгүнө тосуп алды. Баса, ушул эле ооруканадан бүгүндөн тарта 40 жаштан жогору айымдар акысыз маммографиядан өтсө болот. Андыктан учурда эже апалар кезек-кезеги менен текшерүүдөн өтүп жатышат. Мастопатия менен ооруп жүрбөм, анан бияктын адресин фейсбуктан угуп калып, ошого аркылуу келдим. Записка жазылдым. Буга чейин көп жолу жабыркап, ошо ооруп келатканда көкүрөгүмчү. Ошон үчүн ар дайым ошо кароодон өтүп турам да. Келген ар бир жаран бул жерде маммографиядан өтүп, көкүрөк рентген жанакындай обследованиясынан өтүп атышат. Аны радиологдор описаниясын берип, кандай өзгөрүүлөр бар, бул жөнүндө маалымат беришет. Жана Түркиядан келген дарыгерлер жанакындай обследование өткөрүп, жанакындай анамнез деп коебуз, оорулуу жөнүндө, эгер оорулуу бар болсо, же ден соолугу чың, мындай өзүнө бир контроль этем, текшерем деген кишилер, аялдар келсе, анда алар жөнүндө маалымат алып, жанан бир бланк, мындайча айтканда, суроолорго жооп мындай берүү менен бир жанакындай анкета толтуруу болуп эсептелет. Акысыз текшерүү Кыргыз-Түрк достук ооруканасында 11 мартка чейин жүргүзүлөт. Алдын ала жазылуу үчүн 0997 653 0 0312 653 0 номурлар аркылуу байланышсаңыз болот. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.